Gelecek mundun bilimdü ösüp çıkışında mugalimderdin ordu çoğun deyizçi. Birok oşol maksatka jetüdü, jakşıdan da jogoru, en mıktı şartlarda tüzüp beru başkı orunda turat. Bul bağıtta işter, bugünkü günde jolgo salınıp jatkanın görüp jatabız. Degenibiz, mektepterdin kuruluşu maştaptuu türdü jürüp, ay sayın, kala berse juma sayın mektep пайдаланууга берилсе, айрымдары капиталдык ремонттон өткөрүлүп, айтор билим уяларына көрүлгөн камылга өзгөчө болууда. Анткени мамлекет нечен деген жылдардан бери авариялык абалда калган, жол болсо узак убакыттан бери каражаттын жоктугунан улам курулушу токтоп калган мектептерге өзгөчө көңүл буруп, каржы маселесин чечип берген. Анын жыйынтыгы менен мына агыркы жылдары bir klasta 50-60'tan oturgan okuuçulardan sanı kıskardı. Mamleket mekteplerden kuruluşun dağı da ulantıp, aldı dağı jıldarı bul bağıttağı göy-göygö bürotolo çekit koyu niyetinde. Gelecek muun üçün görülgön kamılgaga kesiptesim genen toktolsun. Отузадырдагы Кара Дөбө айылынын элин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жаңы мектептүү болушу менен куттуктап келди. Аталган мектепти жергиликтүүлөр 10 жылдан бери күтүп жүрүшкөн. 2015 жылы курулушу башталып, бирок ортодо токтоп калган. 2022 жылы гана курулуш кайра жанданып, мамлекеттен 112 миллион сом бөлүндү. Учурда 400'ден ашык окуучунун заманбап билим алуусуна шарт түзүлдү. Мамасалы Тишебаев атындагы орто мектеп менен бирге Акылбек Жапаров дагы 2 заманбап мектепти онлайн ачты. Локат районуна караштуу маданият айылында 225 орундуу мектеп имараттарын ачууга уруксат сурайм. Уруксат ачыңыздар болот. 275 орунду билим уясы өлкөдө салынып жаткан бардык мектептерде эле бүт шарты менен курулду. Ичи кенен класстык кааналар жарык. Билим алууга бүт шарт бар. Спорт залы өзүнчө курулган. Окуп атабыз. Эмгек канасы бар кыздар үчүн, балдар канасы бар, эмгек канасы. Бардык шарты менен буйруса бардыгы иштеш эле керек бизден. Ошол жаңы оку жылында окуучулар билим алуусун дал ушул жаңы мектепте улантат. Буга баарынан да айыл тургундары кубанууда. Мына президентибиздин аткарып аткан иштери, сүйлөгөн сөздөрү баардыгы турмушка ашып жакшы болуп атат. Кыргызстан өнүгүп өсө берсин. Ушундай шартта окуса ар бир окуучу эң жакшы окуучулардан болот деп ишенем. Мындай кубаныч Өзгөн районунун номер 60-чы Төлөнбаев атындагы жана Ноокаттагы маданият орто мектебинде да болду. 3 мектепке жалпы республикалык казынадан 305 миллион сом бөлүнгөн. Ал эми Нарын облусунун Атбашы районундагы жаңы күч айылындагы Жолдубай Кайыпов атындагы орто мектептин окуучулары да жаңы окуу жылында жаңы мектептүү болушат. Бул мектептин курулушу дээрлик 7 жылга созулду. Жалпы суммасы 65 миллион сомдон ашкан бул мектептин учурда 80% бүттү. Мында заманбап билим берүүгө бардык жагдайлар эске алынган. Жалпы Нарын облусу боюнча бүгүнкү күндө 64 курулуш объектисинде иш жүрүп жатат. Быйылкы 24 жылы 1 сентябрга жалпы ушул 5 мектепти эксплуатацияга беребиз деп турабыз. Атай кетсек, Нарын районунда Аккудук айылындагы мектеп, андан сырткары Кочкор районунда Кара Тоо айылындагы бир мектеп, Жумгал районунда Табылгыта Өрнөк айылындагы бир мектеп. Ошондой эле Нарын облусунда учурда 7 балабакчанын да курулушу жүрүп жатат. Ал эми Ысык Көл облусунун Аксуу районундагы Жергез айылындагы 150 орунду заманбап мектептин курулушу да аяктап калды. Мурунку мектеп 1970 жылы курулуп, эскилиги ээ бак жеткен. Ичи муздак тар имаратта буга чейин 350 жакын окуучу эки нөөмөт менен билим алып келген. Мындай шартта окуп жаткан балдар заманбап мектептин бүтүшүн чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Авария калды, ошондуктан бизден көптөн актовый залы жок жана спорт залы жок. Ошондуктан биз спорттук оюндар катышалчы эмеспиз. Бизге жаңы мектеп салынатат. Аякта актовый зал, спорт зал, көптөгөн нерселер салынаткандыктан биз абдан кубанычтабыз жана абдан сүйүнүп турабыз. Жаңы курулуп жаткан 150 орунду мектеп 2 кабаттан турат. Имарат ашкана, жуунучу бөлмөлөр өңдүү бардык шарты менен болот. Ошондой эле буга чейин зарыл болгон спорт залы жана жыйындар залы бар. Ички жумуштары почти 100% бүттү. Сыртындагы благоустройство жумуштары бир жерде 5-10% калды. Буйруса бир айдын ичинде толук аяктайбыз деп ойлоп атабыз.
Эми мектеп бул өзү заманбап мектеп болуп курулду. Бүт окуучуларга керектүү нерселердин баардыгы коюлду. Ошонун баарын ордордо менен коюп, баарын жаштакка жазып атабыз. Белгилей кетсек, өткөн жылы облыстык капиталдык курулуш башкармалыгынын карамагында мектеп балабакчаларды салуу, таза суу системасын киргизүү өңдөө жалпы 60 объектиде курулуш жумуштары жүргөн, анын 21-и пайдаланууга берилди. Ал эми Талас облусунун 1-май айылында да жаңы мектептин курулушу жүрүп жатат. Бул айылдан дүйнө чемпиондору Мээрим Жуманазарова жана Айпери Медет кызы чыккан. Айылга 275 орундуу заманбап билим уясы салынат. Жумуш токтогон жок. Азыр биякта кирпичин уруп пилтеге растап атабыз. Бүйрсө айт кечейин. Пилтесин басып, загрузкаларын кылып, бүйрсө кирчасын жабабыз айттан кийин. Баары жетиштүү жайында. Тез-тез келип текшерип атышат. Технологиялар келип атат. Эмеде кандай болсо ушундай жасап атабыз. Буга чейин Кыргызстанда мектеп иштедик, анан Григовкеде садик салдык, шу фермада. Жакшы, бүйрсө. Курулушка жалпы республикалык казынадан 101 миллион сом жумшалып, иштин сапаты тыкыр көзөмөлдө. 2023 жылы ушул апрель айында фундаменти коюлган. 275 орунга долбоор өткөн. Фундаментин ушул эле подрядчик 39 күн ичинде куюп бүтүргөн да. Мына быйылкы жылы 2024 жылы мына президенттин колдоосу менен ушул мектепти бүтүрүүгө колго алышкан. Кудай буйруса мына бүгүн 46 күн болду кыштын коюп баштаганына. Өзүңүздөр көрүп тургандай уже экинчи этажын аяктоо алдында турат да. Иш жакшы жүрүп атат. Ушу жакын арада экинчи этажы бүтсө эле спорт залын кийинки эмеде баштайбыз дейт, мына июндун башында. Аны кылып бүткөндөн кийин эле сырткы стадиондорун өтөт да. Негизи бул айылга мектеп абдан зарыл болчу. Себеби жергиликтүүлөр 40 жылдан бери ушул чакан бир кабаттуу имаратта окуп келишкен. Ашар жолу менен салынган билим уясы эскирип тар болгондуктан 646 окуучу кезектешип окуса да кыйналып келишкен. Жазкы убакыт жылга ремонт болот, мектеп дубалдары көчүп турат да. Өзү кыш кызын ным тартып, бурчтардан көп чыттанып окуучулардын отурганына билим алууна аябай эле ыңгайсыз. Ошол себептен бизге бүгүнкү күндө жаңы мектептин бүтүшү абдан керек болуп турат. Себеп дегенде окуучуларыбызда эки корпуска бүгүнкү күндө батпай калды да. Балдарга эч кандай шарт жок, ойной турган спорт залыбыз, кыш кызын ушул балдар эшикте волейбол, баскетболдорду эшикке ойношуп аябай эле шарт жок да. Ошол себептен бизге бүгүнкү күндө жана айтып кеткендей эле мектеп аябай эле керек бизге жаңы мектеп. Учурда республика боюнча курулушу башталып, бирок ортодо токтоп калган мектептердин 80%дан ашыгы бүткөрүлдү. Өлкө экономикасынын өсүшү бардык тармактарда алдыга жылууларга өбөлгө болуп, анын ичинде билим берүү тармагына да өзгөчө көңүл бурулду. Акыркы 3 жылда 214 жаңы мектеп салынды. Билим берүү министрлигинин маалыматы боюнча азыркы күндө долгострой мектептердин 80%дан көбүн бүтүрүп бүтүрдүк. Дагы 1-2 жылда буюрса булардын баарын бүтүрөбүз. Бирок бизде 150 000 бала ымыркайбыз төрөлүп атат. Саныбыз да көбөйүп атат дегендей, аларга дагы жылына жок дегенде 25-30 кол жаңы куруп турбасак жетишпей калышыбыз мүмкүн. Заманбап мектептердин салынышы өз кезегинде мугалимдерге да чоң жоопкерчилик артып жатат. Министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров агартуучуларга келечекте окуучулар мектепти бүткөн соң 4 тилде эркин сүйлөгөн, бир өнөрдүн ээси, мекенчил жана адептүү болуш үчүн биргеликте жигердүү аракеттерди көрүү зарылдыгын белгиледи. Анткени учурда жасалма интеллект бардык тармактарда атаандаштык жаратып жаткандыктан келечектеги муун аны жатка билиши керек. Зыйнат Ибраимова, Улар Кайназаров, ЛТР, Жума Сереп.